Shinobi. How you do, honey? How you do? I'm a stone cold stunner from the south, I'm coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You a dime, I can't deny. I think I'm kinda feeling you. Бүгүн ордолуу Ош шаарында мен сиздерге ооруканалар боюнча маалымат берем. Андыктан кирдиңиздер, туугандар, лайкты тарс басыңыздар. Видеону баштайбыз, кудай кааласа. Бул жерде көрүп турасыздар, унаалар бүгүн өтө көп. Аларман дагы көп, сатарман дагы көп. Базар бүгүн кызый баштаптыр. Япошка тарапты эле көрдүңүздөр, туугандар. Мына эми баштайбыз бир катардан. Мынаудан баштай берейин. Нива деген менмин деген мына жердечи. Төрт Ниваны катардан тартып өтүп кетем азыр. Мына жерде 2000 жылкы Нива бар экен, 1.6 объем, 706 90 58 28. Акчасы канча экен, ака? Ассалому алейкум. 120 миң, 120 миң. Кеми болот дейм, а? Түшүп беребиз. Кеми болот. Ушул Ниваны көрүңүздөр. Бир се айландырып тартайын. Так, айландырабыз, айландырабыз, айландырабыз. Мына ушинтип айландырабыз. Так, анан да мына жерде жашыл түстөгү Нива турат. Жүрүп, жүрүп турат. Жүрүп, жүрүп, жүрүп. Сизденби? Канча болду, ака? Колду бериң. Каерге алып кетип? Жалал Абадка. Жалал Абад, насип кылсын. Каерге минесиз буну? Жайлоого минебиз. Жайлоого. Кайсы жайлоого чыгасыздар? Эмеге, Каракөл. Болду, ака, кымыз ташыйт экенсиз да быйыл, а? Кудай кааласа, мына. Жайлоого кетти. Жалал Абад тосуп ал. Жалал Абад тосуп ал. Канча болду, ака, акчасы? 255 миң, а? 255 миңге бүтүптүр. Көрдүңүздөр. Азыр мына жерде дагы көк түстө Нива турат, Тайга. Так, ассалому алейкум. Акчасы канча? 300 сурады. 300, а? 300 миң сом, туугандар. Мына көк түстөгү баклажан түсүндөгү Нива. Мына ушундай кышка бул дагы жүрүп турат. Мына мотордун звугун угуңуздар. Сүйлөбөй турам, көрдүңүздөрбү? Датчиктери дагы жанып турат. 2005, 1.7 объем экен. Телефон номерлары мынага чаласыздар. 355 миң сом сурап атат. Кеми болот. Нива жакшы. Так, анын жанында эле мынаны мен жаңы ысым берип коеюнчу ушуга. Халк деп коеюнчу, мындай караңыздарчы, туугандар. 88-жылкы экен бирок. Гидравлика дейт. 702 10 80 70 деген номерларда. Так. Акчасы канча болду? Могу краскасы жаман жакта сыртында түсүчү. Ассалому алейкум. Ака, пулун айтып кое бериңиз, уктай бериңиз. 450, э? Болду, ака. Беймарал. 450 миң сом. Мына бул зыңк Нива. Мына үстүндө жүк коючу темирчеси дагы бар, мындай решетка. Дөңгөлөгү бар экен. Нива каерден келди, ака? Ошто элеби? Ама жинди Ниваны алып түштүңүз, э? Мына бул титан полный дискаларында 450. Кеми болот да эми. Сүйлөшөбүз. Косяктар жокпу мотор шоторлордо жүрүштөрүндө? Айдаш керек. Болду. Каерде жүрөт көбүнчө? Ош шаарында. Болду, байланышабыз. Телефон номерлары 702 10 80 70, 0551 10 80 70, туугандар. Байланыша бересиздер. Анан мына караңыздарчы мынаны. Эй, эй. Жаным. Канча экен пулу? 170 миң, а? 220 26 68 48 деген номерларга чаласыздар. 170 миң сом. Каердин бул? Канча болуп калды эле? 21 06. 21 06. 03 болбойт, а? Окшошуп кетет экен бирок, а? 03 эмес экен. 03 эмес экен, 06. Так, багаждар атып алам. Мына жагын ачып көрөбүз. Мына көрдүңүздөр. Машина жүрүп турат, запасной дөңгөлөктөрү. Үстүнө мына как шумка катарында болгон арканкы сиденьялары. Кичине чаң бар экен. Мына салондору таза. Пылесостоп коюш керек экен, болду. Машина зыңк. Краскаларын көрдүңүздөр. Дискаларды да көрдүңүздөр. Прозрачный. Жылтыраган дискалар. Сүйлөшөбүз да. Болду, байланышабыз, э? Так, видеону улантабыз, улантабыз. Так. 07 07 2011, 1.6 объем бул дагы. Инжектор, мотор тарабы, туугандар. 73 менен 11 11. Так, 30. 240 миң сом сурап атасыңар. Аяк 30 номер. 154 деген номерда. Жалал-Абадский. 21 07 экен, туугандар. Аркаңкы тарабы таптаза. Боло турган канча болот, жигит? 110. 210, э? Вложение жок. Вложение жок. Айдаш керекпи? Болду, э? Сүйлөшөбүз. Машина жакшы, капоттор ачылган, моторлордун бар жогун текшерип көрөсүздөр, туугандар. Кызыккандар чаласыздар. Телефон номерларын көрдүңүздөр. Чала бересиздер. Мынанын жанында эле дагы бир ак Жигули турат. Так. 2012 экен, 1.6 объем, 755 55 83 55. Акчасы канча экен? 400, э? 400. Шумка болгон бекен? Шумка болуптур, туугандар. Старт стоп, эй, ё-моё. Гидравлика. Жумшак. Пай-пай. Машина зыңк. Чалабыз. Машинаны алабыз, туугандар. Сөзсүз, сөзсүз. Сөзсүз алабыз. Так, мына бул 06001 Ош деген шоханы карап коюңуздар, 07-ни. Дискаларын караңыздар, дискаларын. Туугандар, дискаларды көрүп атасыздарбы? Бул 350 миң сом сурап атат. Жылын сурап алайын агама. Ака, жылын айтып коюңчу. 2011, шумка болгон. Жакшы, өтө сонун. Машина чынында сонун, таптаза, көрүп атасыздар. Дискаларын канчалыгын салып коюңуз, ака? Зыңк отуруп турабы, бирок, а? Поликтердин аркаларын көрүңүздөр, таптаза бул жак. Чаң жок. Кана запасной дөңгөлөгү менен мына, туугандар, шумка болуп тур. Бери салды шумканы. Шунда сүйлөшөсүздөр. Колдон чыгарбашыңыздар керек. Сөзсүз. Мына жерде 06 21 06 унаасы 2000 жылы чыгарган, 1.3 объем экен. Так, 73 менен 28 38 48. Акчасы канча деди, ака, көргөнүңүзбү? 160 да, да? 160 миң сом сурап аткан экен. Так. 160 миң сом сурап атат экен. Чала бересиздер. Ака, Жигули канча? Ассаламу алейкум. 270 да. 270. Багылыштыбы? 230га берип алам. 230га бербей коюңуз. Бүгүн базар. Ha, мына аз сураш. А, болду. 2010 экен, 51 менен 78 78 44, туугандар, телефон номерлары. Мына ушундай сонун таза Жигули экен бул. Ай, салондорду караңыздар, эсип турайын. Таптаза. Руль кандай? Гидравлика барбы? Жок. Простой, э? Жакшы. Таза вот. Пробег канча жүргөн бул? 53 миң пробегими? Экинчи кругпа? Болду, ака. Экинчи круг болуп калышы ham мүмкүн да. Акам ачык ачык айтат экен. Болгон болгону айтып сатыш керек негизи. Мына, туугандар, инжектор, мотор тарабы жайында. Так, болду. Бүгүн улантабыз. Болду, беймарал. Мына жерде дагы бир 07 2007 экен бул. Ошо 2007лер жаман пышык болот да, эй. Мына кыры чыкканбы дейм, а? Кыры чыккан окшойт мына балдар. Так, 75 менен телефон номерлары 39 20 00. Так, акчасы канча экен? 250, а? 250 миң сом. Гидравлика барбы? Өзүнүкү, а, простой. Жакшы. Гидравлика жок экен буда дагы. Көрдүңүздөр. Так, мына бул 200 миң экен, туугандар. 2003, 1.6 объем экен. 21 06. Так, телефон номерлары 776 507 800 деген номерларга чала бересиздер. Машина кайерде жүргөн бул? Жалал-Абадта. Жалал-Абадта. Таза экен, а? Жакшы. Бул турган канча болот, мындай жакындаштырып айтып койгулачы? 165. 165, а? 165ке бүтөт экен, туугандар. Мына. Аркаларын да көрсөтүп коеюн. Мына таптаза. Машинага сөз жок. Российский темир номерде Приора турат. Приора, Приора. 2007, 76 менен 81, 80, 82, 160 миң сом. Мына номерларга чаласыздар, пауза кылып. Приора.